обвиняемого Алексея Гордеева в совершении преступления предусмотренной статьей 136, часть 6 статьи 303, часть 1 Уголовного кодекса Республики, возвратить прокурору для восполнения прокурора в связи с изменением суда. Апелляционное представление ходатайства адвоката Дмитриева удовлетворить. Определение может быть обжаловано в порядке надзорных полномочий суда Кыргызской Республики. Председатель. Бүгүнкү Бишкек шаардык сотунун курамынын аныктамасы боюнча бул иш боюнча биринчи инстанциянын соттун өкүмү жокко чыгарылды. Иштеги тергөө убагында бузулган жагдайларды оңдоп калыбына келтирүү максатында жана жаңы юридикалык укуктук баа берүү талабы менен милдеттендирүү талабы менен кайра тергөөгө иш жөнөтүлдү. Башкача айтканда тергөө органдары сот көрсөтүлгөн сот курамы көрсөткөн кемчиликтерди оңдоого тийиш. Бул иш саясий мотив менен токулган иш болгон. Бул иште кылмыштын курамы эмес, кылмыштын өзүнүн фактысы жок. Анткени мамлекетке чыгым келген эмес, мыйзам талаптары бузулган эмес. Ошондуктан азыр эгерде мыйзамдын жогорку күчү камсыз болгон жагдайлар орносо, анда бул иш чийик экени жана эч кандай кылмыштын курамы жок экени тергөөдө аныкталыш керек. Бүгүнкү күндө бул иштин Алмамбет Шыкмаматовдун иши кайра тергөөгө жиберилгени, бул иштин мыйзамдуулук акыйкаттыктын чегинде чечкенге бир шарт түзөт деп ойлойм. Анткени кайра тергөөгө келгенде баягы күч менен болбогон жерден табылган далилдердин баары жокко чыгарылып эле иш кыскартыларда менде эч кандай шегим жок. Анан кийин эми калган саясий туткундардын жактоочулары дагы бул ишке шыктанышып, бул иштен башка дагы жеңиштер болоруна мен ишенгим келет.